Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Бүгүн биз аралыктан тестти кантип тапшырабыз? Мына ошол маселени, ошонун жол жобосун эрежелери менен таанышып чыгабыз. Себеби азыркы мезгилде сиздер көргөндөй, билип аткандай, бардык эле сабактарыбыз аралыктан өтүлүп, алардын контроль формасындагы экзамендер, модульдар ошол аралыктан тест түрүндө кабыл алынып атат. Бул видеоролик биздин бардык студенттер үчүн, колледждин жогорку билим берүү бөлүмүндө окуп аткан студенттер үчүн, ошондой эле сырттан окуган студенттер үчүн, биздин бардык студенттерге ушул видеороликте көрсөтүлгөн эрежелер туура келет. Мына ушул нерсе менен таанышып, биз кантип тестти тапшырабыз, мына ошол маселе менен таанышып чыгабыз. Биз ошол тестибизди тапшырыш үчүн, тест дегенде бул экзамен болушу мүмкүн бирөө үчүн модуль болот. Ал эми бүтүрүүчү курстун студенттери үчүн бул мамлекеттик экзамен, гос экзамен болушу мүмкүн. Ошондуктан көңүл коюп, ошол кандай тартипте тестти, экзаменди тапшыра алабыз, ушул нерсе менен таанышып баштайбыз. Бизге тестти тапшырыш үчүн өзүбүздүн ошол университеттин окуу порталына киришибиз керек алгач. Окуу порталга кирүү үчүн каалагандай эле кайсы бир браузерди биринчи иштетип алышыбыз керек. Мен эми Google Chrome браузерин иштеттим. Андан кийин мына жогорку сапта, адрестик сап дейбиз. Адрестик сапка биз ушул университеттин окуу порталынын атын жазабыз. Дагы бир жолу эске салып коеюн, биздин окуу порталыбыз аталышы төмөнкүдөй. Англис тамгалары менен avn.mnu.kg деп жазасыздар. Мына байкаңыздар, мен ката жазып койдум, үтүр коюлуп калды. Булар арасында чекит коюлуш керек. avn.mnu.kg мына. Ушул порталдын атын жазгандан кийин, туура жазгандан кийин, эгерде ката жазсаңыздар, сиздер башка бир сайттарга, башка порталдарга кирип кетишиңер мүмкүн. Enter кнопкасын басабыз. Мына биздин окуу порталыбыз чыкты. Студенттер жана мугалимдер, окутуучулар үчүн бардык иштөөчү каражаттар мына ушул жерде, командалар. Ушул жерден окуу материалдары да жүктөлөт, окуу материалдарын көрөбүз. Ушул эле жерден биз кайсыл, качан, кандай тест болот, ошол тесттерди тапшыра алабыз. Экзамен болобу, же болбосо бул модуль болобу, же бая айткандай, бүтүрүүчү курстар үчүн бул гос экзамен болушу мүмкүн. Демек, тест тапшыруу үчүн өзү аты эле көрүнүп турат мына бул жерде. Демек, бизде ушул команда ар кандай экзамендерди тапшыруу үчүн колдонулган команда. Биз ошол команданы басып, тестти тапшырууну баштайбыз. Бул команданы баскандан кийин терезеге мынакей логин жана паролду сураган эки сап пайда болду. Сиздерге логин паролдор берилген. Эгер берилбесе, алар берилип атат. Ошол өзүңүздөрдүн логин паролду мына ушул жерге жазасыздар. Мен азыр мисал иретинде ушул биздин эле бир студенттин логин паролун жазып кирейин. Кантип биз тестти тапшырууга киребиз, кантип баштайбыз, мына ошону көрүп алалы. Логин паролдор англисче же орусча деле берилиши мүмкүн. Кандай болгон күндө дагы логин паролду катасыз жазып киришибиз керек. Эгерде бир тамгадан, бир символдон ката кетсек, анда бизди тестке программа киргизбейт. Мен азыр ошол логин паролду жазып баштайм, мисал иретинде. Мына бир логин
жаздым bir студенттин. Андан кийин паролду өзүнчө кийинки сапка жазабыз. Бул жерде ошол өзүңүздөрдүн логин менен паролду адашпастан так жазышыбыз керек. Андан кийин вход кнопкасын басабыз. Дагы бир жолу айтып коеюн, логин бизде орус же англисче деле берилиши мүмкүн. Бирок кандай болгон күндө дагы ошол берилген логинди биз эч бир катасыз кандай берилсе мына ошондой киргизишибиз керек. Ал эми паролдор булар цифра түрүндө. Аны дагы өзүңүздөрдүн ошол тиешелүү эжик агайлардан тактап билесиздер. Сиздерге берилген. Эгерде проблемалар болсо кайрылып тиешелүү ага эжекелерден сурап, бул кураторлардан болушу мүмкүн, ошондон билип алсаңыздар болот. Биздин АВН бөлүмү аларды тактап берет. Эми вход кнопкасын басабыз. Демек, мына көрүп атасыздар, ошол мен жазган логин пароль ушул экранда көрүлгөн студентке тиешелүү логин пароль экен. Бул жерде дагы эске алыш керек. Азыркы мына тестирлөө эрежеси, мына тестирлөө процесси бул бардык студенттер үчүн бирдей. Колледждин студенти болобу, сырттан окуган студент болобу, же болбосо күндүзгү бөлүмдүн студентиби, мед колледждин студентиби, кайсы бөлүмдө окубасын, бардык студенттер бирдей эле эрежеде, бирдей эле жол менен экзаменди тапшыра алышат. Андан кийин бизге тиешелүү сураган маалыматтарды биз беришибиз керек, аныкташыбыз керек. Укажите семестр дейт. Демек, семестрди ачса, мынакей 5-6 семестр дейт. Бул жерде эсиңерге салып коеюн, бир мезгилде бир эле силерге бир уруксат берилет. Ошон үчүн көбүнчө бул жерде ушул бир эле семестр чыгат. Адашпастан ошол жалгыз семестрди тандасаңыздар болот. 6 семестр тандалды. Сабактын атын тандагыла дейт. Ошол сабактын атын тандайсыздар. Эмне боюнча кайсыл предметтен же болсо кандай экзамен тапшырып атасыздар, ошону так аныктап тандашыбыз керек. Бул жерде сабактын аты болушу мүмкүн, же болсо гос экзамен деп турушу мүмкүн. Эгер бүтүрүүчү болсо, модуль болсо деле мына ушундай тартипте болот. Андан кийин укажите форму контроля. Биз, демек, экзамен эмне деп аталса, мына ошол жерде мен айткандай, өзү көбүнчө эле ошол бир күндө бир эле экзамен коюлат. Ошондуктан бул жерде силер үчүн бир эле вариант чыгат көбүнчө. Силер ошол вариантты тандайсыңар. А болбосо ошол кайсыл экзаменди эмнени тапшыргыңар келсе, мына ошол туура жазып, туура тандашыбыз керек. Демек, андан кийин мугалим тандалат экен. Ошол кайсыл предметтен кайсы мугалим берип атса, мына ошол мугалимдин аты жөнү экранга чыгат. Андан кийин мынакей, бул дагы эмне кайсы тест тапшырабыз деп атат, ошол тестти тандайбыз. Тандагандан кийин, башкача айтканда биз программа бизден сураган бардык маалыматтарды бергенден кийин, кайсыл семестрде болуп атат, мисалы үчүн. Эгерде бүтүрүүчү курс болсо, бул 8 семестр болот, күндүзгү бөлүм. Сырткы окуу, сырттан окуу бөлүмүнүн студенти болсо, бул 9 семестр болот. Эгер колледж болсо, бул 4-6 семестр болушу мүмкүн. Ошол семестрди адашпастан өзүңөрдүн семестрди, өзүңөр экзамен тапшыра турган предметти, кандай форманы эмнени тапшырып атасыңар, экзамен, модуль же болбосо мамлекеттик экзаменби. Андан кийин ошол мугалим жана тесттин аталышы. Бул жерде айтып коеюн, эгерде силер алгачкы 4 бөлүмдү туура тандасаңар, кийинки эмеден адашпайсыздар. Эң акыркы пункттагы эмнени тапшырып атабыз деген мынакей укажите тест деген бөлүмдөн адашпай эле тандап аласыздар. Эми бардык маалыматты биз тандагандан кийин начать тестирование деген кнопканы басабыз. Ушул кнопканы баскандан кийин биздин тестирлөө процесс башталат бизге. Тестирлөө белгилүү убакытка берилген. Ал экранда көрүнүп турат. Ошол убакыттын ичинде гана тапшырганга мүмкүн. Ошол убакыттын ичинде силер бардык суроолорго жооп берип, тапшырып кеткенге аракет кылыңыздар. Эгерде убакыт бүтүп калса, анда автоматтык түрдө
сиздердин буга чейинки тапшырган балдарыңар базага жазылат дагы. Силер жооп бербей калган суроолорго силер бал албай каласыңар. Ошон үчүн көрсөтүлгөн убакыттын ичинде бардык суроолорго жооп бергенге аракет кылалы. Мына көрүп атасыздар, сиздерге мына ушундай экран пайда болот. Сиздердин данный турат ар дайым. Сүрөтүңүздөр, эгерде сүрөттөр дагы базага киргизилген болсо, сүрөттөрү менен турат. Эмнеден, кайсыл факультеттен, кайсыл группанын студенти, кайсыл студент эмнени, кайсыл предметти же болбосо кайсыл экзаменди тапшырып атканы мына могу жерден көрүнөт. Андан кийин мынакей көрүп атасыздар. Ошол суроого 4 түрдүү жооп сунушталат. Силер туура жоопту тандашыңар керек. Мен эми азыр ошол мисал иретинде каалагандай эле тандап, ушул тест процессин аягына чейин силерге көрсөтөйүн. Мына тандап кете беребиз. Бул жерде мына кийинки суроого өтүү. Мынакей кийинки 3-үнчү суроого өтүп атабыз, көрүп атасыздар. Эгерде мен 3-үнчү суроо таштап, баягы татаал суроо болсо, мен андан кийинки суроого өткүм келсе, анда жооп бербей деле өтүп кетсек болот экен. Кайра келиш үчүн артка басып, мисалы үчүн мен азыр 3-тү таштап 4кө өттүм. 4кө мен жооп бердим. Бирок мен 3кө дагы кайра кайрылгым келсе, артка басып 3-үнчү суроого келип туруп, 3-үнчү суроону дагы мына жооп берип атамын. Андан кайрадан мынакей 4кө, 5кө жана башка суроолорго өтөбүз. Анан эске салып коюш керек, бул жерде завершить кнопкасын баскандан кийин, эгерде силер эрте бардык суроолорго жооп берсеңер, завершить кнопкасын басып, тесттен чыгып кете аласыздар. Болбосо силер ошол көрсөтүлгөн убакыт бүткөнгө чейин чыга албайсыздар бул режимден, тестирлөө режиминен. Мына жерде убакытты караңыздар. Бул берилген убакыт канча убакыт сиздерге калганын көрсөтүп турат. Биз бул азыр мына модулдун тести болгон үчүн модулдарга бизде 20 мүнөт берилген. Ошол 20 мүнөттүк убакыттын кандай кетип атканын көрүп атасыздар. Ошондой эле бул жерде дагы айтып коюш керек. Эгерде текущий экзамендер болсо, биздин студенттер үчүн, алар үчүн 30 мүнөт убакыт берилген. Эгерде мисалы үчүн бүтүрүүчү курстун студенттери болсо, алар үчүн 60 минутта убакыт берилген. Демек 60 минуттун ичинде жооп беришибиз керек. Эгер текущий экзамен болсо, 30 минуттун ичинде жооп беребиз. Ал эми модулдар үчүн 20 мүнөт. Ошол 20 мүнөттө суроолорго жооп берип, чыгып кетишибиз керек. Дагы бир жолу кайталайын. Эң негизги тестти тапшырууга кирип атканда логин жана паролду туура жазбасаңыздар, туура ошол тестирлөөгө сиздерге допуск берилбейт. Качан гана логин пароль туура жазылганда, биз ошол тестирлөөнү баштай алабыз. Кыскача мына ушундай. Завершить кнопкасын баскандан кийин сиздер ошо өзүңүздөргө тиешелүү жыйынтыкты, маалыматты көрөсүздөр. Жана ошол маалыматтар биздин базага жазылат. Ошол сиздердин башкача айтканда экзамениңердин, же болбосо модулдун, же болбосо гос экзамендин жыйынтыгы болуп калат. Саламатта калыңыздар. Мына ушул видеодон сиздер тестти кантип тапшырсак болот биздин бардык студенттер үчүн. Ошонун эрежелери менен таанышып чыктыңыздар.